Окулунган намаздан 70 эсе сообу күчтүүрөөк. Селде менен окулунган намаз селдесиз окулунган намаздан 70 эсе сообу күчтүүрөөк. Жамаат менен окулунган намаз жамаатсыз окулунган намаздан 70 эме, 25 же 27 эсе сообу күчтүүрөөк. Булардын ар бири, ушул сооптордун берилишинин ар бири эмне үчүн? Пайгамбар алейхисаламдын сүннөтү болгондугу үчүн. Ошон үчүн сүннөткө эч качан кайдыгер карабайлы, мусулман бир тууганым. Сүннөттү кайсыл жерде болсо дагы, сүннөттү даимий түрдө аткарып жүрөлү, жашообузга ошол сүннөттү киргизели. Башында аят калимада айттык, эгер силер айткан Мухаммад алейхисалам: «Кул ин кунтум тухиббуналла фаттабиуни», мага эргешкиле деп айткын деди. Эгер Аллахты жакшы көрсөңөр, пайгамбар алейхисаламга эргешкиле толук деп айтты. Жашообузга бүт бардыгына пайгамбар алейхисаламдын сүннөтүн киргизели. Ар бир нерседе, тамак жейбизби, отурабызбы, жатабызбы, намаз окуйбузбу, эмне болбосун, пайгамбар алейхисаламдын сүннөтү менен болсун. И намаздын, беш убакыт намаздын сүннөттөрүн дагы эч качан таштабайлы. Ушундай учурларды көрүп атабыз, сүннөттү таштап жүргөндөрдү. Биздин ханафи мазхаб боюнча эч качан сафарда болобу же хазар үйдө болобу, базарда болобу же мазарда болобу, кайсыл жерде болбосун, намаз окуйсузбу, сүннөт окулат сөзсүз. Ол сапарда жүргөндө намазды касыр кыл дегени сүннөттөрдү таштап кой дегени эмес. Ханафи мазхабта мага бир китептен далил айтчы, бир китеп, бир эле китептен сапарда сүннөт ташташ керек экен деген. Андай нерсе жок ханафи мазхабта китепте. Ар бир жерде сүннөт окулат. Эмне үчүн? Бул сүннөт. Пайгамбар алейхисалам хадистеринде айтат: «Ман рогиба ан суннати фалайса минни». Ким менин сүннөтүмдөн баш тартса, ал бизден эмес дейт. Ким менин сүннөтүмдөн баш тартса, сүннөт окубаш керек экен деген болсо, ал биздин жамааттан эмес дейт пайгамбар алейхисалам. Менин үммөтүмдүн жамаатынан эмес дейт ал. Эмне үчүн? Сүннөттөн жүз бургандыгы үчүн. Себеби азыркы учурда ушундай фиркалар болуп атат. Ояка умрага барганда же башкага барганда 120 километрден чыкканда сүннөт окубаш керек экен деп. Каяктан алдың бул сөздү? Бир китептен далил айт, качат миңди окуйт, жаныбызга жакындай албайт ошол балдар. Себеби бир далили жок. Ким айткан? Битта шайх айткан. Шайхын кошуп алып кел. Китеп менен сүйлөшөт ошол жерде. Китепте андай нерсе жок. Сүннөт ташташ деген нерсе жок. Азыркы хадисте айткандай, пайгамбар алейхисалам, башка хадистери бар. Ким сүннөткө бекем болсо, кыяматта мен ага шафаатчы болом дейт. Башка риваят бар. Ман ахя суннати, кимде ким менин сүннөтүмдү тирилтсе, факат ахаббани, ал мени жакшы көрөт. Ва ман ахаббани кана ма'я фил жанна. Ким мени жакшы көргөн болсо, ал бейиште мени менен бирге болот. Сүннөттү аткаруу тууралуу миңдеген хадистер бар. Сүннөттү ташташ керек деген нерсе жок эч жерде. Ошондуктан сүннөт эч качан ташталынбайт. Убакыт кандай болду? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Жараткан Аллах баардыгыбызды ушул айтылган маселелерге, аяттарга, хадистерге амал кылып жашоону баардыгыбызга насип кыл. Я Раббал Аламин, ушул аят калимада айтылгандай, пайгамбар алейхисаламга толук түрдө эргешүүнү, толук түрдө жашообузду пайгамбар алейхисаламдын сүннөтү менен сүннөттөндүрүүнү насип кыл бизге. Я Раббал Аламин, намазыбызда, ибадатыбызда аксакалдарыбыз, жаштарыбыз калбастан, ар бирибиз намазга мисвак менен, жамаат менен, селде менен келүүнү баардыгыбызга насип кыл. Ошол аталарыбыз бизге сүннөттү кандай көргөзүп кетсе, аталарыбыз бизге селде менен намаз окууну кандай көргөзүп кетсе, бизге дагы ошондой селде менен намаз окууну баардыгыбызга насип кыл. Биз дагы ошентип урпактарыбызга, перзенттерибизге пайгамбар алейхисаламдын сүннөтүнү ошондой бир кооз таризде, ошондой бир жакшы жол менен, пайгамбарыбызды жакшы үлгү менен перзенттерибизге, урпактарыбызга көргөзүп кетүүнү бизге насип кыл. Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар бирахматика я архамар рахимин. Ассаламу алейкум.